Сиздер менен иштегениме тагдырыма ыраазымын. Мен силерге үмүт, дух берейин деп келгем. Эл алдымда, аны өзүңүздөр билесиздер. Кыргызстандын билим берүү системасы өтө оор абалда. Аны 6 айда көтөрүш өтө кыйын. Аны Элдик Жолдубаевич айтты. Бирок ошол 6 айда мага ишенген президентке, Акылбек Үсөнбеевичке, парламентке, билим коомчулугуна, мыйзам жазышкан баарыңарга чоң рахмат. Бул менин өмүрүмдөгү бир унутулгус барактар. Ушу менен мен бешинчи жолу мамлекеттик кызматтан жумушка турууга туура келип атат. Эң негизгиден мен сиздерден убада алгым келет. Биз баштаган ишти улантабызбы? Эң ириде могу китепти Аркарбек аягына чыгаргыла. 1 278 000 учебник чыгарышыбыз керек. Экинчиден, эмдиги жылы, мына быйыл 2 баллга көтөрдүк, эмдиги жылы 3 баллга, 125 баллга орточо балды көтөрүшүбүз керек. ОРТнын суроолорун оңдоп келгенди жөнөп аттык эле, аны кылабыз баары. Үчүнчүдөн, ПИЗаны 25-жыл, ал ким министр болбосун, бул мамлекеттик пас, силер аны мамлекет ошол даярдыкта жүрүш керек. Эң негизгиси, Элжолдаш, бизде иштегендердин негизгиси профессионалдык, квалификациялык деңгээде жетиштүү.